чип тыкармадым, башка эч нерсени билбейм. Мындай мыкачыларга өлүм гана керек. Өлтүрүп бергиле, өлүм жазасын колдонуп бергиле, силердин сурагыңыз. Бул өзүнчө эле басмачы болуп алган. Депутат эмес, бул басмачылык болуп кетти. Просто бул жерде ошо талаш ошол арпаны эле тебелебе деп койгонубуз эле болгон. Башка андай экөөбүз бирдекени талашкан деле эмес. Менин атым атап аткандар, бул калыстык болбой калат. Садагы болоюн туугандар, бул калыстык болбой калат. Мен үйдө эки балам менен үйдө жатсам Бишкекте, Канжар байкем Бишкекте отурса, ал да Бишкекте жашайт билесиздер. Армшак менин 75 жаштагы атам болот. Кылмыштуу жаңжал Өзгөн районунун Жайылма жайлоосунда 17-июл түнкү саат 21:30 чамасында орун алган. Кызыл Октябрь аймагынын Кошкоротоо айылындагы бир туугандар 28 жаштагы Ильяс, 33 жаштагы Чыңгыз Базарбек уулу жана 32 жаштагы тууганы Кадыралиевдердин балдары тарабынан атка тепселетип, балталанып, токмок толуп кеткени айтылган. Жабырлануучулардын алган жараты оор болгондуктан облустук ооруканага 18-июлга караган түнү алынып келинген. Окуя калыс тергелип, күнөөлүүлөр жазасын алсын деп сабылган балдардын аты элери журналисттерге маалымат жыйын берди. Анда Кадыралиевдердин жылкылары айыл чарба жерин тепселеп, эгинге зыян келтирген учур көп болгондуктан түшүнбөстүктөрү орун алып келген айтылды. Кадыралиевдин жакын туугандары айылдагы карапайым элди кыйнап мыйзамсыз аракеттерди жасап келе жатканын Базарбек мырза айтат. Кутум жетип, ханым калгычан күрөшөм. Бул Кадыралиевдер менен дейт. Атса атып кетсин мен деди. Урса уруп кетсин деди. Бир сабак агылайын дедим, ушуну уруп Кадыралиевдер уруп өлтүрүп койду деген. Эгер акыйкат жок болсо, адилеттүүлүк жок болсо, президенттибиз адилеттүүлүктү орнотобуз деген сөз менен. Келинчегим, келинем, эжелерим айтмакчы, бир чара колдонуп, ушуларды ошол жерде жашай турган кылыш керек, жашабай турган кылыш керек да. Олор жашасын, биз өлүп кете берели анда. Ушулар эле жашасын анда, биз өлүп кете берели. Жылына бирден экиден кырылып, мынатып, контузия алып, ишке жарабаган адамдай болуп жүрө берейли ошол жерде. Ыргал ошол жердеги депутаттардан алган саясатын элге келип колдонуп атат. Элдин үнүн өдө көтөрбөй, кайра элди депутаттар тебелеп атат. Бул деген жакшы эмес. Биз чындыгында эл чыркырап турат. Мына ушундай иштер бир эле бизде эмес, бардык эле жерде. Биз Кызыл Октябрь аймагына карайбыз, айыл өкмөтүнө. Куршак айыл өкмөтү деле ушул Кадыралиевдердин аркасынан ушулар баардыгы колдогон. Бирок баардыгы азыр чыркырап турат. Баардыгы. Бирок эл коркот, эл өдө көтөрүлүп сүйлөй албайт. Себеби булар баардыгын депутаттыктан пайдаланып, баардыгынын коркутуп алган. Бул өзүнчө эле басмачы болуп алган. Депутат эмес, бул басмачылык болуп кетти. Тергөөчтөрү чабал жүрүп, аймактык милициянын аракети солгун болуп жатканын токмок толгон балдардын апасы Гүлсүнай Молдобаева маалымат жыйында билдирди. Окуя калыс териштирилип, акыйкат чечим чыгарып берүүнү борбордук бийлик өкүлдөрүнөн суранды. Кадыралиевдердин жылкыларын эгин талаадан айдап, арпаны тепселетпе деген үчүн баласынын үй бүлөсүн коркутуп, наристе неберелеринин көз алдында сабаганын Гүлсүнай айым ырастайт. 33 жаштагы баласынын баш мээсинен алган жараты оор болгондуктан учурда сүйлөй албайт. Бул бандит түнү гана чыгат булчу. Бул шакал, мындайча айтканда бандит бул. Бул неге эмнесине ишенет? Бул органда иштеген Орунбек деген акасы бар, ошого ишенет. Депутаттыкка шайланам деген Ыргал деген карындашы бар, ошолордун атын жамынып ушундай басмачылык кылып атат. Уркуя киносун көрсөңөр, кандай көрсөңөр, куддум ошондой болуп менин балдарым чыркыратып уруп сойго өлтүргөн жок, бирок өлтүргөнгө чейин барган. Мен уулум ушунчалык баягы чыйрак болгон үчүн мойнундагы жипти ушундай кылып кармаган атка сүдүрөткөндө бир 20 метрдей ат менен сүдүрөтүп кеткен. Кичине уулумду Базарбек уулу илгизди. Чоң уулумду башына бир чаап туруп балта атка сүдүрөтүп 10 метрге жетпей 7-8 метр жерге сүдүрөп барган. Күйөө баламды болсо бешилик менен уруп, ошо урса дагы, урганда дагы экөөнү ажыратканга аракет кылып, качканга аракет кылышкан. Болбой, эгер качып үлгүрүп эптеп эме булар чыркырап бакырып ийбегенде мен кызымды дагы урган. Баягы бир баланын колунан бешиликти алганда баягы улан деген апарып туруп тракторго түртүп ийип туруп тамагынан бууптур. Эгерде сен бир нерсе десең, сени зордуктаймын. Болбосо үнүңдү чыгарсаң сени дагы өлтүрүп коемун деп айткан. Эгерде колунан эчтеке келбейт.
кимиңе бар арыздан аласыңар деп бизди дагы өтө уя сөздөр. Милициялар керек болсо. 28 жаштагы Ильяс Базарбай уулу бет маңдайы жарылып операция жасалган. Бишкектен үй бүлөсүнө чөп жыйнауга жардам бергели келген. Эртең менен эгин талаадагы арпаны Алтынбек аттуу Кадыралиевтердин тууганы тепселеп өткөндүктөн андай кылбоон айткан. Жайлоодо электр жарыгы жок болгондуктан түндөсү чатырга балдар менен бастырып кирип келгенин билдирди. Ошол мезгилде бет маңдайына катуу сокку жеп өзүн билбей калган. 33 жаштагы агасы Чыңгыз баш мээсинен оор жаракат алган үчүн сүйлөбөй калган. Дарыгерлер катуу соккудан улам баш мээси сынып нерв тамырлары үзүлүп кеткенин билдирди. Сүйлөө мүмкүнчүлүгү көп убакытта калыбына келери айтылууда. Алтынбек арпан тебелеби, бул биздин нанго, биздин эмеси. Ал бир уя сөздөр менен келип эле анан мени камчы менен могул жери уруп койду, могул жерин жаап койду. Күндүз эле ошентип эле сөгүнүп атын менен чабып кетип калды. Чатырга кирип эми эле жатканда эле бир маалда патрук-кутур кирип келишти. Мен чатырдан биринчи мен чыктым. Жүгүрүп чыкканда эле бирөөсү балта кармап турганын көрдүм, ошол бойдон эчтекени билбейм. Кийин көз массам бирөө мага суу берди, ошондо машинада келе жаткан экенбиз. Бирок саат канчада экенин точно билбейм. Буруш бирок 9-10 чамасында болгон, кечинде 21-22 ортосунда болгон. Алар ушул баягы болжолдуу канча адам эле анан сиздер алар эч кандай каршылык көрсөткөн эмессиздер да? Жок, жок, андай болгон эмес. Просто бул жерде ошо талаш ошол арпаны эле тебелебе деп койгонубуз эле болгон. Башка андай. Жогорку кеңештин экс депутаты Ыргал Кадыралиева бир тууганынын аты аталып жаткан окуя боюнча толук кабары жок экенин айтып, эки тарап тең бирдей жабыр тартканын билдирди. Милиция калыс тергеп күнөөлөр мыйзамдуу жазасын алуусуна ишене тургандыгын кошумчалады. Канжар Кадыралиевтин тешеси жок экендигин да белгиледи. Менин атым атап аткандар бул калыстык болбой калат. Садага болоюн туугандар, бул калыстык болбой калат. Мен үйдө эки балам менен үйдө жатсам Бишкекте. Канжар байкем Бишкекте отурса алда Бишкекте жашайт билесиздер. Карымшак менин 75 жаштагы атам болот. Ал үйдө жатат, эки жака тең кыжалат болуп атам. Алардын да балдарына ден соолук каалайм, менин да туугандарымдын балдарына ден соолук каалайм. Булар менин бир туугандарым эмес, менин туугандарымдын балдары. Экөө оор жатат. Бирөөсү 15 жашта. Ал 15 жаштагы баланын мынул таманын бутунан балта менен чаап салышкан. Эки тарап тең Өзгөн райондук милиция бөлүмүнө арыз менен кайрылган. Анда Кадыралиевтердин 3 баласы дагы сабалып райондук ооруканада дарыланып жатканы айтылды. Соттук медициналык экспертизанын корутундусуна жараша 28 жаштагы Ильяс, 33 жаштагы Чыңгыз Базарбек уулу денелеринен оор жаракат алганы тастыкталган. Ал эми экинчи тараптагы бир жарандын денесине жеңил жарат бар экендиги далилденген. 23 июль күнү эки шектүүгө кабар берилип, Өзгөн райондук сотунун тергөө судьясы тарабынан 2 айга камакка алуу чечими чыккан. Шектүүлөрдүн ден соолуктары калыбына келген соң сот чечимине ылайык камакка алынарын облустук милиция билдирди. Айт арапа болгон үчүн милиция карабай калды деп атпайбы? Жок, бул окуя 17 июлдан 18 июлга караган түнү болуп атат да. А Ош облустук ички иштер башкармалыгында 18 июль күнү түнкү саат 1:06 өткөндө каттоого түшүп атат. Бул мыйзам чегинде каттоого алынган, РККга түшкөн, убагында ЭН баштык менен каралган. Макал алар дагы больницада болгон үчүн азыр больницада дарыланып атат да. Аларды алуу эле мисалы үчүн ИВСге СИЗОго салып кое албайт да. Алар дарыланып баягы дарыгерлер заключение жазып чыгаргандан кийин ошол жерден эле сразу алып кетет. Эки айга камакка алынган деп бүгө чыгарып берип атпайбы өзгө эми Өзгөн районунун сотучу. Окуя калыс тергелип, күнөөлүүлөр өз жазасын алууну коомчулук талап кылат. Кылмыштуу келишпестикти облустук милиция дагы өз көзөмөлүнө алган. Абдумалик Базарбаев, Эркин Бакиров, Ош ТВ. Мен ошол неберелериме каратпастан урган ошол жердечи. Булар канкорлор, булар мыкачылар. Бул биринчи жолу эмес. Мынан 10 жыл мурун дагы мен уулумду уруп кеткен. Биз жаңыдан трактор алып бала пресс подборщикти пресстеп берейин дегенде ошондо дагы уруп балам ондо жаш болгондуктан колунан чыгып качып кеткен. Ыйлап бечере балам көздөрү тому көгөрүп баштары томуюп барганда мен барайын дегенде күйөөм мынабай койгон. Мен тууганмын деп бир эл бир жерибиз деп ошону жөнөтпөй койгон. Ошону дагы кечиргенбиз. Кийинки жылы 7000 акчасын бербей койгон. Ондон кийинки жылы 2000 акчасын бербей койгон. Ондон кийин 5000 акчасын бербей койгон чөптөрүн престетип. Булар элдерге салык салат, доля алат. Эгерде 100 пресс алган болсоң 20 прессин меники дейт. Эл
1 тонна арпа алган болсоң, ошон 30% меники дейт. Бул кадралиптерге кимдердин алы жетет? Эч кимден алы жетпейт. Бир Кудайдын алы жетет деп айт намаз күнү эртең менен айт намазына бардым. Айт намазына барып элге кайрылдым. Мен эч кимге үнүм жетпейт. Бир Кудайга барып, Кудайга үнүм жетет экен деп Кудайдын үйүнө барып кайрылдым. Мына баламын башы ушул күнгө чейин көтөрүп жүрөмүн. Балам башын палта менен уруп сөөгүн калкалап таштаган. Мына көрүңүздөр. Мага ишенбесеңиздер мына. Балам башын ушуп көтөрүп. Айдай балам айыппул сүйлөбөй калды. Чоң улумдун 4 баласы бар, кичинеги улумдун дагы 4 баласы бар. Бул 4 баламдын тагдыры эмне болот? Ким чечип берет? Буларды ким багат? Келиниме эми 5-чи бала болуп калды бул. Азыр башты паралич, колу иштебейт. Жада калса өзүн кыздарын атын билбейт. Кыздарым көрөйүн деген кыздарын алып келсек, мунун аты ким эле деп бизден сурайт го. Өзүнүн кыздарын атын өзү билбейт, айта албайт. Мен кимге карышым билбеймин. Урматтуу улуу президент, сиздерден сурарыбыз. Камчыбек Ташиев, баардыгыңыздан суранабыз. Ушу адилеттикке чыгып, ушу Кадыралиев уландын баласын каматып, мүмкүнчүлүк болсо ушу асып бергиле. Бул биринчи эле эмес. Эл коркот булардан. Элдин бар жогун кордойт. Азыр ушул күндө дагы жылкылар биздин арпаларды жеп атат. Бир тууган кайнаган баласы менен дагы бир.